Урматтуу жамаат, келгиле, бүгүндөн баштап Кудайга сыйынайлы. Мына жакында орозолорду бүтүрдүк, ибадаттарды кылдык. Ушундай дүйнө бүгүн ушундай болуп калды. Мусулмандар Рамазанда гана мусулман болуп калдык, Рамазан үчүн мусулман болуп калдык. Намаз окугандар Рамазан үчүн намаз окуп калды, мечитке каттагандар Рамазан үчүн мечитке каттап калды, садака бергендер Рамазан үчүн садака берип калды. Рамазан бүттү — мусулманчылык бүттү. Рамазан бүттү — намаз бүттү. Рамазан бүттү — садака бүттү. Рамазан бүттү — мечит бүттү. Бир айлык Рамазанда өзүбүздү өзүбүз тарбиялайбыз. Эмнеге? 12 айдын бир айында тарбиялайсың, калган 11 айында мусулмандай жашайын деп. Мусулмандай жашайлы, туугандар. А мечиттерге барайлы, намаздарды окуйлу, ибадаттарды кылайлы, дубаларды кылайлы, туугандар. Мына көп жолу келип атабыз, көп маселелерди кылып атабыз, айтып атабыз, деп атабыз. Баягы кассета дагы деле кайталанып атат, бирок илажы жок. Мен имаммын, айтышка мажбурмун. Паяз имам айтышка мажбур. Айтылгандан кийин отургандар угушка мажбур. Укпасаңар, күнөөкөр болосуңар, айтпаса, мен күнөөкөр болом. Аллахым эртең менден, силерден сурайт, урматтуу жамаат. Келгиле, амин. Аллахым, мына ушул жерге басып келген кадамдарыбызга соопторду жаз. Аллахым, мына ушул жерге коюп аткан акабыздын күнөөлөрүн кечир. Баарыбыз күнөөкөрбүз, Аллахым. Тазасы өзүңсүң, Аллахым. Сен эң таза затсың, калганынын баардыгы ката кылат. Биз ката кылуучуларданбыз. Күнөөсү болсо, өзүң кечир, Аллахым. Биз мен тазабыз, мен имаммын, мен намаз окуйм, мен тазамын деп өзүбүздү башкалардан жогору албайбыз, туугандар. Эгерде бир адам текеберленип, кылып аткан ибадатына, алган илимине, окуп аткан намазына ишенип туруп, бир итти көрүп туруп, мына ушул иттен мен абзелмин дей турган болсо, Аллахтын алдында балким ал иттен да жаман болушу мүмкүн. Эч качан бул адам дозок, эч качан бул адам күнөөкөр, эч качан бул адам кабырда азап алат дебейли, туугандар. Сен жаман деген адам Алланын алдында жакшы болуп калышы мүмкүн. А ар бир коюп аткан майитибиздин күнөөсүн Аллахым өзү кечирсин. Ушул жерде жалпы жаткан биздин жамаатыбыз, бир туугандарыбыз бар, дуба үмүт кылгандар бар. Аллахым кабырларын кенен кылсын, күнөөлөрүн кечирсин.